Алайлык, эже, алайлык. Урматтуу Талант Тилекбаевич, Иркутскийден Алай коому аз болсо дагы көп көрүп, ушуну жөнөткөн экен. Мага звонить этишти, Талай ака, тапшырып коюңуздар депчи. Мен алып келдим бүгүн, өзүңүз көрдүңүз, аппаратымдан мынакей баардыгы. Ушуну сизге тапшырып коелу, аз болсо эми көптөп алып коюңуздар. Рахмат. Мына жерде мына кичине эме кылып коюп, отчет берип кетейин. Ассалому алейкум. Мынакей, алай туугандар, айткан аманаттарыңыздарды алып келдик. Ушу алыста болсоңуздар дагы, элим, жерим деп, жерин сүйгөн патриот ака эжелеринин аманаты. Талант аке, ушу мага ошо 127 900 рубль салышты эле. Ошо өздөрүнүн айткан, өздөрүнүн списоктоп берген боюнча полностью алып келип, мына Алай районунун аймактык ооруканасына тапшырып отурам. Бул жерде ошо бүт Гүлчө эле эмес, жалпы алайлык бүт туугандарыбыз бул жердечи. Ошо патриот эжелерибиз, акелерибизге Алла ыраазы болсун. Оор кырдаалда дайым биримдикте болуп жүрө берейик. Бизге ажайып жок. Эми мына көрүп атасыздар кырдаалды. Бул бир эле Алай элинде, Гүлчөдө эмес, Алай элинде эмес, Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө болуп атат. Ушул адамдык касиеттери улуу адам, инсандар экен ошол Иркутскийде иштеп аткан Алай районунун тургундары. Рахмат чоң ошолорго, Кудайым өмүрлөрүн берсин, ден соолуктарын берсин. Эмне тилек тилеп ошол жактарда алыста иштеп жүргөн болсо, ошолорду Кудайым кабыл кылсын. Жардамдарына чоң рахмат. Бул мындай билинбегени менен кандайдыр бир адамдардын, ооруган адамдардын, канчалаган кишилердин өмүрүн сактап калышы мүмкүн. Ушул чоң рахмат жеткирип берген силерге да чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик, өзүңөргө ден соолук, бала чакаңар менен эсен болгула. Мен да ушул, Талай ака, сизге уюштуруп, Иркутский деп, мындай айтканда, Россиянын эң Сибири да, Сибири деп коет. Мен да барып келгенмин. Эң алыскы жерде, ошол жерде баягы Алай деп жүрөгү соккон биздин алайлык атуудан ушул чынында көп түксө көл болот дегендей кылып, мына жардамдарды берип атат. Эң керектүү мына кислородный концентратор мына берип атат. Мына жерде ушул дезсредстволор, баягы СИЗ деп коет, средства индивидуальной защита, бүт ошо медиктерге халаттар, мындай айтканда, маскаларды берип атат. Биз эми чынында ушул медиктердин атынан рахмат айтып ыраазыбыз. Биз кечээ айтып кеттик, бул эми өзүнчө бир тарых да, история деп коет. Кудай буюрса, мына бизде комиссия бар, ошол комиссия ушул элди, баягы бизден кийинкилер дагы ушунчанчы жылы мындай жардам көрсөткөн экен дегенде, биз доска жасайлы деп атабыз. Ушул мындай кылып жардам көрсөткөндө элдин немесинде калсын деп атабыз да, эсинде калсын, ушул традиция дейбизби, кандай дейбиз, ушул уланып кетсин деп атабыз да. Дагы бир жолу рахмат, ыраазыбыз. Аке, сиздерге ийгилик. Сиздерге ийгилик, чоң рахмат. Ана пакетти бир ачып коюшуп, мына ичинде эмне бар экенин, чтобы көрсүн. Ошо 2400 штук маска бар мынанын ичинде. 2400. Маска. Жок, отчет болуп калса, видео илешип калсын. Мына 2000, каждый ошо 50дөн канча пачка. Ачып коюң. Маска. Мына ачып коюшпу. Жок, мына немени. Бул дагы маска. Текшерилген. Жумаңды. Мунун ачып номерин кой.